Куэник токойдо акырын басып келе жатты. Ал бөжөктөрүнө азык издеп чыккан болчу. Куэник токойдон көп сабиз терип келди. Сабиздин саны 10 эле. Ал бөжөктөрүн чакырды. Алгач эки бөжөгүнө бирден сабиз берүүнү туура көрдү. Балдар, бул жерде кайсы амал аткарылат? 10 кемитүү 2 барабар 8. Мында 10 кемүүчү 2 кемитүүчү 8 айырма болот. Андан кийин Коэнек бөжөктөрүнө экиден берүүнү туура көрдү. Бул жерде кантип иштейбиз? 10 кемитүү 6 барабар 4. Мында 10 кемүүчү 6 кемитүүчү 4 айырма болот. Андан кийин Коэнек дагы экиден берүүнү туура көрдү. Коэнектин өзүндө канча сабиз калды? 10 кемитүү 10 барабар 0. Мында 10 кемүүчү 10 кемитүүчү 0 айырма. Коэнектин өзүндө калбады. Бул жерде Айгүл тоого гүл тергени чыкты. Ал айланага кызыгып карап, акырын басып келе жатты. Гүлдөрдү көрүп кубанып, биринен сала бирин терип жүрдү. Ал сегиз жоогалдын гүлүн терип чыкты. Артынан Айбек да келди. Айбек дагы айлананы карап, кызыга басып, гүл тергени кирип кетти. Айгүлдүн артынан жети жоогалдын гүлүн терип Айбек келди. Балдар, бул жерде кайсы амал аткарылат? 8 кошуу 7 барабар 15 саны келип чыкты. Бул жерде 8 кошуучу 7 кошулуучу 15 сумма болот. Материалды даярдаган Төлөгөнова Махабат Маматраимова.